Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору жетекчиси мен, Ислам Калдаевмин. Урматтуу мекендештер, бул чыгарылышта дагы да болсо Россиядагы жумуштар боюнча маалыматтарды бермекчибиз. Ошондой эле биз өзүбүздүн Инстаграм каналдарга дагы сиздерди чакырмакчыбыз. Бизде Инстаграм канал бар, Телеграм каналы бар. Ал жактан дагы биздин маалыматтарды кыскача, так, туура алып турсаңыздар болот. Андыктан биздин Инстаграм баракчабыздын ссылкаларын бул жака жазып коебуз. Ошол боюнча кирип, катталып, Россия боюнча жумуштар боюнча маалыматтарды алып турсаңыздар болот, урматтуу мекендештер. Эми жумуштарга өтөлү. Россия мамлекетинде азыр бизде беш алты компания менен биздин келишимдер бар. Ошол беш алты компаниянын жумуштарына биздин кыргыз мекендештерди ар кандай шарттарга байланыштуу, карызыңыз барбы, кредит барбы, убакыт текке өткүзбөй иштеп келейин, ошол 80 000, 100 000, 115, 120 миңге чейин табам деген мекендештер болсо, сиз 18 жаштан 55 жашка чейин болсоңуз, Россия мамлекетинин беш алты компаниясынын ар тармактуу, ар кандай жумуштарына иштеп калсаңыздар болот. Ал жакта график работасы болсо, 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. 5-2 дагы иштеген жерлери бар. Ошондой эле эртең мененки 8ден кечки саат 8ге чейин күндүзгү смена, анан кечки саат 8ден эртең мененки 8ге чейинки түнкү смена кылып иштесеңиз болот. Айлык акылар болсо, 3300дөн 3700, 4000ге чейин чыккан жерлер бар. Бир маал, эки маал тамак ашы бекер болот. Ошондой эле ар айдын 15инде, 30унда жана жума сайын аванс айлык алып турасыз. Андыктан биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбооруна катталып, жазып, лайктан басыңыздар, ушул видеону бөлүшүңүздөр. Россия боюнча ар кандай сизде суроолор бар болсо, бизге жазыңыздар. Номер болсо +7 991 87 88 230 номеруна WhatsAppтан жазсаңыздар, баардык Россия боюнча жумуш боюнча, мыйзамдар боюнча биз баардык суроого жооп берүүгө даярбыз. Андыктан, урматтуу мекендештер, эмки жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен.